Миллион, иншалла, которуп, Кытайдан кутулалы. Мен, мисалы, айтайын, мен төрт комнат үйүм бар, эки комнатасын бер десе, берет элем. Эки саатым бар, бирөөсүн бер десе, берет элем. Аялымдын эки сөйкөсү бар, үчөө, экөө бер, экөөнү десе, берет элек. Мен го, мисалы, 20 жылдабы, азыр 42демин. Өлөбүз да, биз өлөбүз. Биздин урпактар эмне болот? Урпактар эмне болот чынында? Анан мамлекет деп атпайбы, кудайдан кийинки эле байлык бул, кудайдан кийинки байлык. Пайгамбар айтып атат, эки чоң касиет бар дейт, аны адамдардын көбү билбейт дейт. Ниаматани магбунун касирун нас, анын кадырын адамдар билбейт. Ассиха, ден соолук, вал фараг, фараг деген бош убакыт, мамлекет, тынчтык дейт. Ачарчылык болуп турса, согуш болуп турса, кыргын болуп турса, намазды окуш кыйын болот, орозо кармаш кыйын болот, ажыга барыш кыйын болот, мечитке алыш кыйын.